Бүгіндің мәнелі қабарларың қамтыған жаңалықтар маман программасы назарыңыздарда. Студияда Бексұлтан Қалыбеков қызмет қылам. Саламатсыздар ба? Бұл шығарылышта. Жасалма төлем документтерді жасаған қылмышты топ анықталды. Алар бір күнде 20-ға чейін документті жасап беріп жүрген. Мұздатқышта шаршап қалған балдардың тасмасын социалдық желеде тарқатқан милиция қызметкерлері тиісті жазасын алышты. Милиция өкілдері тасманы тарқатуы менен тәртептік уставты одан обызған. Бүгін парламентте үкіметтің жаңы мүшелері ант берішті. Аға өлкө басшысы Сооронбай Жээнбеков қатышты. Қоңшылардың жер талашы. Жазушы Салима Шарипова қоңшысын анын жер тілікесіне кіріп кеткен деп айыптады. Алдыда ушул жана башка кабарлар менен кененирээк тааныштырабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Экономикалык кылмыштар менен күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматы жасалма төлөм документтерин жасаган кылмыштуу топту кармады. Бул кылмыш топ айыл чарба, тамагаш, өнөр жай жана мелиорация министрлигинин алдындагы өсүмдүктөр карантини департаментинин кызматкерлери менен алдын ала сүйлөшүп алып, фитосанитардык сертификаттарды жана башка документтерди жасалмалоо менен алектенген. Ыкчам иликтөө иштеринин жүрүшүндө аныкталгандай, Кыргызстанга ИАЭП өлкөлөрүнө кирбеген мамлекеттерден айыл чарба азыктары ташылып келип, аларга жасалма документтер жасалып, ИАЭП өлкөлөрүнө Кыргызстанда өндүрүлгөн товарлар катары тийиштүү салыктар төлөнбөй экспортолуп келген. 14 июнь күнү аталган кылмыш тобуна кирген жарандар кармалган. 16 июнь күнү алар номер 1 тергөө абагына киргизилген. Аталган топ бир күндө 15-20 жасалма документ топтомун берип келген. Бул жол менен мындай бир топтун документтин баасы 5000 сомду түзгөн. Баткенде Кыргыз-Тажик чек арасында абал туруктуу. Мамлекеттик чек ара кызматынын маалыматына караганда, кече тажик тарап Кыргызстан менен макулдашпай туруп, Баткен районунун Таш Тумшук айылындагы Тактала элек тилкедеги Исвара Аксай Варух ортоо автожолуна асфальт төшөй баштаган. Тажикстандын жарандары ортоо жолду саат 8:00-ден 9:30 чейин мыйзамсыз жаап турушту. Чек арачылардын жолду ачуу жөнүндө талабына баш ийбей чатак чыгарышкан. Тиешелүү өкүлдөр менен сүйлөшүү өткөрүлгөндөн кийин жолдогу иштер токтотулду деп билдирди Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматы. Я сразу же приехал, часов 9:00 я был в больнице, 9:00 приехал, все мы остановили. Муздаткычка камалып чарчап калган 2 бала тууралуу видео коомчулукка тарап кеткени үчүн 2 милиция кызматкери жазага тартылды. Ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы балдардын сөөгү табылган учурда тартылган тасманын тарап кеткени боюнча Ысык Көл ички иштер башкармалыгында иликтөө жүргүзүп, бир катар кызматтык мыйзам бузууга жол бергенин билдирген. Жыйынтыгында кызматкерлердин кесиптик этикасы башкармалыктын тартиптик уставын одоно бузган деп түп райондук ички иштер бөлүмүнүн 2 кызматкерине эскертүү берилди. 19 жылдан бери коңшулардын чыры бүтпөй эми сот чечимин күтүп жатышат. Кыргыз маданиятына эмгек сиңирген ишмер Ош шаарынын тургуну Салима Шарипова коңшусу баскынчылык менен анын короосуна малкана салып, курулуш курганы аз келгенсип маскаралап жаткандыгын айтып чыкты. Ал арада айыпталган шаар тургуну Шералы Ураимов дооматтардын баарын четке кагып, мыйзамдуу документтерин көрсөттү. Бул иштен шаардык мэриянын кабары бар. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Бул Ош шаарындагы Доорунбек Садырбаев көчөсүндөгү 88 үйдүн тургуну Салима Шарипова. Ал кыргыз маданиятта эмгек сиңирген ишмер, жазуучу, публицист, журналист жана 17 китептин автору өз көйгөйүн айтып чыкты. Салима Шарипова 19 жылдан бери коңшусу менен мыйзамсыз курулуш маселесин чече албай убара. Коңшусу Шерали Ураимов 4 метрине чейин анын чек арасына кирип, малкана жана кошумча курулуш куруп алгандыгын билдирди. Жакшылыкча ордуна жылдырсын. Муну сарайын 2:60 кылсын. Мыйзам бул биз Ош шаары. Бул 3019 жылдан бери жашаган шаар, бул көчө эмес. Менин туугандарым Арслан Баптагы ноокаттыгы бирөөнүн жайлоосуна 1 метр эч ким кире албайт. А бул эмне деген бул? Өз билемдик. Анан биздин мусулмандык хадисте эгерде эл баскан жол болуп салынып калган болсо, мечит жылат деген талап бар. А бул ким болуп калыптыр? Бар жокту ээлеп алып жолдорду бөгөгөн. Ордуна койсун, жейсин, мына бузулгандан бери турпагы турат.
Салима Шарипова атасынан қалған жалпы 14 сотық жерге ейлік қылады. Анын бардық документтері бар, тиішті қызматтарда тастықта берген. Қоңшысы Теңналбай Салима айымды жемелеп та жүргендігін айтты. Еме а дедік, ака дедік, еме бір жердеш екен дедік. Мен онда өйді жердешілік тілеме қылбайтылам, кейін ноқатық екенін білдім. Ошо Құлатовтан екен. Анан бол бол бойт дедім. Анан бір күні мас болып келіп алып, емеден мұрын, көшмендер ойынына мұрын, келіп айтты, мен деді, неверем 15-ке шықты. Сенің балдарың таштап кетті, сен ешкімге керек емессін. Мұна деді, мұна осы сарайларыңа мен қойларды бағайын, мұна яқты тосқындағы, оны яғында сен жашай ер, оны ажатқаданы жылдырасың, ой башқа аласың деп. Ой, саламатсыз ба? Қандай жақсы ба? Біз Салима Шарипованың қоңшысы Шерәлі Ораимовтың үйіне бардық. Ал бардық документтер бардығын айтып, алғаш малымат беруден баш тартты. Сіздің ол наржақтағы документтер бар сізде? Бар менде. Атенесі, атасы кім болған атасы? Қанат әке. Қанат Шарипов деген. Анауы 92000 жылы екен. Немесе тұрады да бізге. Марқа қоңшы берген. Сарай құрғанда қол қойып берген. Сарай құрамын деген. Үйінеме ертең барамыз. Ертең біз бұл ертеңге уақыт жоқ бізде. Ағай, біз мағлұмат бүгін кетіш керек та. Сотқа берейлі десе кейбіреулер айтпайды. Бербейлі қойғылам бұл. Күндің екінші жарымында Шерәлі Ораимов жердің мызамды документтерін көтеріп келіп көрсетті. Бұл атым Ораимов Шералы. Үй менің аялымның аты да Ораимова Замира бүй. Балдарымен жашаймын, жазбаған жері қалбады, 5 ұлы бар деді, прокуратураға жазады. Ал демес мына, біз, мен ұшылмайынша ММ-де де болдым. Шарды мері Талайбек Сарбашевта да болдым. Протокол, тоқтамдарды көрсеттім, мына красный книганы алыңыз деді. Мұны алдым, ал мен алып біреудің жереге құрып алышқа мен құқым жоқ. Қоңшылардың екі тараптың келішпестігінен ошардық медиасының тиішті қызматтары қабардар. Алар муниципалдық меншіктегі жердің тура пайдаланышын көзімілгі алып, бұға чейін Шерәлі Ораимовтың жол тарапқа шығып кеткен құрылышын бұздырған. Со муниципалдық жерге шығып кеткен жағын иліктеп шықтықтағы, мұйзам сейлі алған жағын бошаттық. Ал эми ички тарабында госрегистрдин маалыматы боюнча бир жарым метрде кирип кеткендеги маалыматы бар эле, ошол боюнча эми жеке менчик жакка кире албайбыз биз. Ошонун негизинде жер кодексинин 119 беренесине ылайык жер боюнча талаш тартыш болгон учурда сотко кайрылыңыздар деп эки тарапка чейин түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнбүз. Менин неберем 15-ке чыкты дейт. Коңшусу менен чырдашкан Салима Шарипова бул маселе боюнча бүгүн журналисттер үчүн маалымат жыйын уюштурду. Анда өз көйгөйү 19 жылдан бери чечилбей. Шерәлі Ораимовдун үстүнөн прокуратурага да арыз берген. Мындан тышкары президентке да кайрылуу жолдогон. Эми акыркы чечимди сот чыгарат. Адыл Акжолулу, Айбек Үсен, жаңылыктар. Мен өзімін емес, мен мамлекет. Өзгөн районының жалпақта шайыл өкмөтінің Мамадали Апышев аттуу тургуну мыйзам жолунда алған айыл чарба багытындағы жеріне 3 жылдан бери ээлик кыла албай келүүдө. Ал эми жерди ушул күнгө чейин пайдаланып келе жаткан жарандар мурунку кожоюн менен келишим мөөнөт эми бүткөнүн айтып, жерди берүүгө даяр экенин билдиришүүдө. Бирок Мамадалы Апышев 3 жылдагы жердин салыгын жана ошол жылдардагы чөптүн акысын ижарачылардан талап кылууда. Ал эми ижарачылар келишим боюнча кожоюнга түшүмдүн акысын кайтарууга милдеттүү эмес. Арыктан 16 жан метр. Бурунду 178. Жалпакташ айылынын тургуну Мамадали Апышев 2016 жылы Суранбаев Мойдун аттуу бажасына Бишкектен 5 соттук жер тилкесин берип, акысына аталган жарандын Кушап айылындагы айыл чарба багытындагы 1 гектар 75 соттук жерин алган. Бирок ушул күнгө чейин жерди пайдалана албай келет. Мен келсем ошолор, мен договор түзгөм, мен ушул договорго чыкпайм деп атам. А договор кошундагы атчалары Өмөр, Одуев Асан, Амирай, Талайга бө. Берген мойдун менен договор түзүлгөн эмес. Ошентсе дагы мен договор түзгөм деп туруп наханы бербей жатат. Мамадали Апышев учурда жерди иштетип жүргөн жарандардан 3 жыл аралыгындагы түшүмүнүн пайдасын кошо талап кылууда. Маселе боюнча жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө да кайрылган. Анда майнап чыкпагандыктан жогорку сотко барган. Жогорку сот жерди иштетип жүргөн жарандардын пайдасына чечип берген. Сот ар тараптуу карап толугу менен карап чечкен ордуна бир тарапты карап документти бар мага чечпейт дагы, документ жок ошолорго чечип атат. Ошондуктан бул сотторго чейин мафия болгон, коррупция кеткен. Ошондуктан жер эгесине, жер атысына барам дейт, чечпей, ол келбейт.
Көчүрөштүн адреси дейт, ал келбейт. Арызданган Апышевтин 1 гектар 75 соттук жерин жалпы 4 жаран пайдаланып келген. Атын атабай өзүн көрсөткүсү келбеген жаран жерди мурунку кожоюн Апышевтин бажасынан белгилүү убакытка чейин келишимдик негизде ижарага алган. Аларда да мурунку кожоюндун тилкаттары бар. Учурда жерди иштетүү мөөнөтү бүткөндүктөн жерди берүүгө даяр. Бирок 3 жыл аралыгында жерден алган пайданын акысын төлөп берүүдөн баш тартышууда. Бул жерде ижарачылардын айтканы негиздүү, 3 жылдык ала албай калган түшүмдү Апышев ижарачылардан эмес, бажасынан талап кылышы керек. Туугандардын түшүнбөстүгүнөн ижарачылар зыян тартпаш керек дейт айыл өкмөт. Эми биз мындай адилеттүүлүккө келгенибизде бул киши сатып алгандан кийин үйдү, жерди маселен. Саткан киши келип, мына менин жерим. Мына сатып, сага сатып атам деп көргөзүп кетиш керек бул жерин. Жердин эгеси келип, буга мына менин жерим. Мына сен мына жерге төлөп атасың акчаны деп өткөзүп берген эмес бул кишиге. Азыр эми Ортозодо айыл өкмөттүн кызматкерлери мына 3 жылдан бери өзү айтып атат. Ушунун аркасынан бар. Ар келген сайын ар проблема. Кушав айыл өкмөтүнүн өкүлдөрү бул маселени карап чарчагандай. Маалымат алуу үчүн барганыбызда айыл өкмөттүн социалдык иштери боюнча адиси түшүнбөй эле журналисттерди тартып ыңгайсыздык жаратты. Эмне жумуш кыласыз бул жерде? Мен социалдык маселелер боюнча адисмин. Аты жөнүңүз ким? Динмухаммед Ханбекулу. А сиз жумушуңуз барбы же элде телефондон карашуу? Же жумуш ушун үчүн айлык аласызбы? Сиз элге налог төлөйсүз, ошонун айлыгынан сизге айлык төлөнүп турат. Мен өзүмдүн милдеттеримди так эле аткарып атам. Жок, аткарасыз, сиздин милдетиңиз. Жок, бул менин милдетим эмес мен. Жогорку соттун чечими менен ижарачылардын АПФ'ке эч кандай карызы жок. Учурунда бажасы келип, ижарачылар менен беттештирип сүйлөштүргөндө мындай маселе жаралбайт эле дейт айыл өкмөт. Бекзат Зарыпбек уулу, Самат Сайдымат уулу, жаңылыктар. Бүгүн Жогорку кеңешинин жыйынында өкмөттүн жаңы мүчөлөрү ант берди. Иш-чарага президент Сооронбай Жээнбеков катышты. Өкмөттүн аппаратынын жетекчиси министр Самат Кылжиев, экономика министри Санжар Муканбетов, айыл чарба тамагаш өнөр жай жана мелиорация министри Эркинбек Чодуев, УКМКнын төрагасы Орозбек Опунбаев жана маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Дастан Догоев ант беришти. Мамлекет башчысы өкмөттүн жаңы мүчөлөрүн өмүрүндөгү маанилүү окуялардын бири ант берүүсү менен куттуктап, ант бул элдин, мыйзамдын, абийирдин алдындагы зор жоопкерчилик экенин белгиледи. Ал муну эч убакта унутпай, дайыма антына бекем туруп иштеп берүүсүнө чакырып, иштерине ийгилик каалады. Мындан тышкары президент Сооронбай Жээнбеков депутаттарга кайрылып, алар менен өлкөдө болуп өткөн ШКОнун саммити, Кытай Республикасынын төрагасынын мамлекеттик визити, Монголия жана Индия лидерлеринин расмий визиттери сыяктуу эл аралык маанидеги чоң саясий иш-чаралардан кийин жолугуп жатканын белгиледи. Антыңарды ар дайым жүрөгүңдүн түбүндө кармап, күнүгө эстеп, антыңарга бекем туруп иштеп бергиле. Сиздерге, баардыгыңыздарга ийгиликтерди каалайм. Ал урматтуу депутаттар, өткөндө абдан чоң эл аралык саясий мааниси чоң иш-чаралар өттү. Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин мырзанын мамлекетке сапары болду. Андан кийин Шанхай кызматташ уюмунун мамлекет башчыларынын саммити мына ийгиликтүү өткөрдүк. Монголиянын президенти урматтуу калкыма кийин Батулга мырзанын расмий сапары болду. Индиянын премьер министри Нарендра Модинин расмий сапары мына жемиштүү өткөрдүк. Бул визиттер Кыргызстан үчүн абдан чоң саясий жана экономикалык мааниси өтө чоң. Бул иш-чаралар Кыргызстандын аброюн дагы бир жолу федералдык деңгээлде көтөрдү.
Президент Сооронбай Жээнбеков Кытай Эл Республикасынын Коомдук Илимдер Академиясынын кызматкерлери менен жолугушту. Мамлекет башчысы кытайлык окумуштууларга Кытай архивтик булактарынан кыргыз элинин басып өткөн жолун, тарыхын терең изилдеп, топ-топ жана китеп кылып чыгаргандары үчүн терең ыраазычылык билдирди. Ал чогултулган материалдар илимий негизде академиялык басылмадан жарык көрүп, аларды кеңири таркатуу зарыл экенин билдирди. Кытай Коомдук Илимдер Академиясынын Байыркы тарых изилдөө институтунун Кытай чет эл менен байланыш тарыхын изилдөө бөлүмү жана Евразия борборунун директору Ли Цинсю академия тарабынан кыргыздардын тарыхы жөнүндө басылып чыгарылган китеп Сооронбай Жээнбековдун түздөн-түз аларга болгон колдоосунун аркасы менен ишке ашканын белгиледи. Кытайлык окумуштуулар президент Сооронбай Жээнбековго кыргыздардын тарыхы жөнүндө чыгарган китебин бийликке беришти. Мамлекет башчысы жолугушууга келген окумуштууларга символикалуу бийликтерди тапшырды. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев санитардык, фитосанитардык жана ветеринардык көзөмөл чараларды маселеси боюнча кеңешме өткөрдү. Жолугушуунун жүрүшүндө өкмөт башчы баса белгилегендей жүргүзүлгөн масштабтуу иштердин натыйжасында Кыргыз Республикасынын ветеринардык тутуму Евразия экономикалык биримдигинин талаптарына эквиваленттүү деп таанылгандыктан ветеринардык көзөмөлдү жакшыртуу маселеси маанилүү жана актуалдуу болуп саналат. Ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук мамлекеттик инспекциясынын директору Калысбек Жумаканов билдиргендей, бүгүнкү күнү өлкөдө 19 ветеринардык лаборатория бар. Алардын экөө Бишкек жана Ош шаарларында улуттук макамына ээ. Ал ошондой эле өлкөдө мал башынын өсүү тенденциясы жана эпизотикалык жагдай айыл чарба малынын массалык ооруларына жол берүү боюнча көрүлүп жаткан каршы чаралар тууралуу маалымдады. Өкмөт башчы эске салгандай, жаңы ветеринардык лабораторияларды куруу жана жабдуу учурда иштеп жаткандарын талапка ылайык келтирүү, ошондой эле эпизотикага каршы чараларды ишке ашырууга быйылкы жылы 130 миллион сом бөлүнгөн. Ош шаарынын биринчи вице-мери Сайыпчан Турдуев Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынын Кыргыз Республикасынын туруктуу өкүлү Луиз Чемберлен айым баштаган делегация менен жолукту. Жолугушууда региондорду өнүктүрүүнүн негизги багыттарын жана кыргыз элинин кызыкчылыгындагы натыйжалуу тыгыз өнөктөштүктүн мындан аркы өнүгүүсү талкууланды. Ошондой эле тараптар Бириккен Улуттар Уюму Ош шаарында аткарылуучу долбоорлор боюнча пикир алышты. Ош шаардык суу каналы ишканасы шаар аймактарында рейд жүргүздү. Рейд учурунда сууну ачып койгон боюнча калтырылган жарандардын суу түтүктөрү кыркылды. Ошондой эле сууга болгон акыны төлөбөй келген, килем жууп жаткан жарандарга жеринен эскертүү берилип, түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Максат жашоочуларга сууну үнөмдүү пайдаланууга үндө. Агароттордо суугаруу, килем паластарын жууу жана ошондой эле муздаттуу максатта баягы жолдорду жууп салкындатуу үчүн сууларды дагы чачып жатышат элдер. Ошолдун нерселери, ошолор бул мыйзамсыз болуп эсептелет да. Ошон үчүн элдерге ушундай телевиденияларды, рейдтерди уюштуруп, ушундай иш чараларды жүргүзүп жатабыз. Жана ошондой эле ушул эфирден пайдаланып, Ош шаарынын жашоочуларына айтат элем, поливать этпеңиздер, жана килем паластарыңыздарды жуубаңыздар, үнөмдүү пайдаланыңыздар. Эгер ошондой фактыларды биздин сотрудниктер тарабынан кармалган болсо, аныкталган болсо, анда акт түзүлүп, акты укук коргоо органдарына өткөзүп берилет. Жана ошондой эле эскертүүсүз биз сууңуздарды кесебиз. Бүгүн Ош мамлекеттик университетинде адабий достук, түбөлүк достук деген темада кыргыз өзбек акын жазуучуларынын адабий жолугушуусу өттү. Адабий иш-чарага маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары Нуржигит Кадырбеков баштаган кыргыз акын жазуучулары, Өзбекстан жазуучулар союзунун биринчи орун басары Минходжидин Мырза Хажимат баштаган өзбек эл жазуучулары катышты. Акындар өздөрүнүн калемине таандык ырларды окушуп, руханий азык тартуулашты. Жолугушуунун максаты кыргыз өзбек алакаларын бекемдөө жана тынчтыкты сактоо, ошондой эле өзбек жазуучуларынын чыгармаларын кыргыз тилине, кыргыз жазуучуларынын чыгармаларын өзбек тилине которуу. Бүгүнкү күндө Манас эпосу жана Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары өзбек тилине которулган. Өзбек эл жазуучусу Мухаммед Юсуфтун ырлар жыйнагы кыргыз тилине которулуп, өзбек жазуучуларына да сунушталды. Которулган китептер Өзбекстан тараптан чыгарылып, Жизак облусунун Манас айылында жиберилет.
Иш-чараны уюштуруу демилгеси Кыргыз Республикасынын жазуучулар союзунун төрагасы Нурлан Калыбеков жана Маданият министрлиги тарабынан демилгеленген. Кыргыз жазуучулардын, акындардын достугу мисалы ошо 19-20 кылымда башталган болчу билебиз баарыбыз. Ошондой эле биз бирге бир неме катнаш түзүп ошондой анан үзгүлтүксүз десем деле болот. А бирок акыркы жылы ушу 19-18 жылы ал катнаш биздики абдан мындай жакшыраак болуп атат да. Мына ушундай кабарлар менен бүгүнкү берүүбүздү соңуна чыгарабыз. Эске сала кетсек, ушул жана башка кабарларды Оштубу чекит KG сайтынан окуп таанышсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.